Жокускай автобустаргар сахалы айым нехиллер булугу, ол куддук ия тыл күнүн көрсө национальный библиотека үлэхеттери автобуска агабыт ден сонун бирэге олокко киллерелер төрөбүт тыл чөл каалырын тугар анаммыт сагалаан туунан Екатерина Мосова кепсин. Жокускайдан табага бөйөлүгөр айынныр автобуска бүгүн ырга тоюк жерейбет. Сахалы уусуранайымне оргуйдук кутуллар. Кетестекка аян синугун, онуга сахалы саяга саңага бигетен алыптаак атынеге арыллар. Автобуска агабыт кен бирэйеги национальный библиотека үлэхеттери көгөлөн этиги токпуттерин суопардар быгын батактар. Сыры аян кемигер айымнены колбан ийтинери жиңер кийинсиддерге балачча тенийбит. Онтон бияка бүгүнгүттен боро балан көрдүлөр. Казбеди минутабитен тухалактык атарыктак биттен онна кенге агар билемебит сохангин дийбитти аныгы жоннор. Ону бу автобуска таак олороктагар аудио книгелери истенмит биги билигин кандык айымнелер сурулар эбиттери экенлер из фондорун кетире билсе олорок бүдүнсөп. Айанниттарга кандык айымнены ийнелери бит болду деген библиотекардар ырытан сыймайдан баран Федот Захаров сеенин талбыттар. Манна кыыс ого жылгада оюланар. Айыгы даргыстан эңексит эңертен диен. Кеолого барата алгыс курдук үчүбөй болбот багылак. Салгы бирэйеги жан сергеэтаана сеңэрдаана сыры аян көлөтүгөр кепсээнери болбакка аны комогой хоонору эдер сүрүячылар теттиге эмиларын холбоон ийнерехтире. Манны кыйталдар үчүбөй бу. Хакабыттуун билиэхтаякпин. Мен хакабын жыяктаякпин. Бостондон чылы саңыралдар жүрүп. Жан жүрө жөндөп сакалы саңыралдар. Аяндагандын адамы. Обязательно нужно, я думаю, это знание другого языка не мешает, мне кажется. Түрген тетимнех сайдылах билинге локко ийетилбит өңөт алата өлбөрөн билигин нучалы сахалы буккен кепстер битин ахайбатты болубут. Онуха төрөбүт ийетилы карыстыр хамсаханы библиотека өлөттере куара тере автобустаргар болбакка өссө улустар икерлергер аяны техникаларга таргатар багалахтар. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сахалин Юнита, Чекускай.